Ассалому алейкум, туугандар! Биз өткөндөгү көрсөткөндөй эле Марайла көрсөттүк эле, дагы эле ошол полядабыз бүгүн дагы. Мынакей, бүгүн териле турган күнү. Мынакей, туугандар, чоңдуктарын байкасаңыздар, абдан сонун. Түшүм деген абдан жакшы, туугандар. Кимге кызык болсо, оригинал көчөт издеп атсаңыздар, Маравилла, Кудай көчөттөр бар, күзгө заказ алып атабыз. Жана, туугандар, бул бышып аткан түшүмдөр азыр былтыркы чыккан побегтерден берип атат быйыл. Мынакей, ушуларды, быйылкы побегтери мынакей, 2,5 метр. Мынакей, стволдордун жоондуктарын карагыла. Мынакей, бул быйылкы стволдор мына эми гүлдөйүн деп турат, туугандар, эми гүл ачып атат. Булар август айында бышат. Азырынча мына бир жыл мурунку чыккан стволдордон бышып атат, туугандар. Абдан сонун, карасаңыздар. Силерге терип көргөзүп коеюн. Жанагы кечегиде Өзбекстандагы Марайланын мөмө ассоциациясы көрсөттү эле Маравилла деп. Анын алдында эми ал Маравилла эмес десек да болот да. Мынакей, оригинал Маравилла ушул, туугандар, көрсөңүздөр болот. Мынакей, транспортабельдүү, любой кардар, любой клиент буну көргөндө ооруп калат, туугандар. Бул малинаны көргөндө ооруп калат. Бааны алуучу эмес, сатуучу кое турган бул сорт. Мынакей, көрүңүздөр, абдан кургак, транспортабельдүү, түшүмдүү. И то бул азыр могу бир жыл, мына былтыр берген стволдор быйыл дагы берип, эми эле, мындайча айтканда, полька полонанын объему ушу былтыркы эле стволдор берип койду. Али дагы могу өсүп турган могу бийиктер берет аличи, 3 метр, 2,5 метр болуп турган быйылкы чыккан побегтер берет, туугандар. Мына мыналар эми гүлдөйүн деп алды, гүлдөп калды. Мынакей, мынакей, Мараилла деген ушул, туугандар.